Достор, 20 долларга алып алгандан кийин бизде азыр балансыбызда тапшырмаларды аткарып, андай мындай кылып атып, 3500 токен турат. Эми бул жерге кирип, ушул токенди долларга алмаштыра алабыз. Мисалы үчүн, все ни бассак, бизде 3500 токенибиз 0,7 болот экен. Подтверждения ны басып, алмаштырып алат экенбиз. Бирок биз бул жерде минималка бар экен, достор, биз азыр буну алмаштыра албайт экенбиз. Жок, алмаштырдык, алмашылды. Бирок акча чыгарганы келгенде 1,5 доллардан өйдө акча чыгат экен да. Азыр бул жерге кирип, «Отзывать» деген жерди бассак, бул BEP20 сетинде, анан Трондун сетинде, Трон боюнча чыгат экен. Бирок минималка 1500 экен да. Акча чыгарарда бул жерге адрести жазат экенбиз, BEP20 USDT нун адреси же болбосо Трондун. Анан бул жерге канча сумма бар болсо, доллар түрүндө, ошону жазып, анан бул жерге паролду жазып туруп, анан подтверждения ны басып, чыгарып алабыз. Менде азыр акча чыгарганга менин акчам жетпейт, ошондуктан чыгара албаймын. Анан ушундай түрүндө чыгарып алсак болот. Ошондой, достор. Анан бул жерде ар бир катталган адамга дагы 200 токенден берип, ушундай топтоп, минималка га жеткизип, чыгарып алсаңыздар болот экен. Анан дагы суроолоруңуздар болсо, албетте, админге байланышсаңыздар болот же группасына кирип, маалымат алсаңыздар болот. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, англис тилин тандасак, ушундай кылып туруп тандап алабыз. Анан акча салууда бул жерди басып туруп, BEP20 USDT түрүндө, USDT TRC20 түрүндө, Трон түрүндө, BNB түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Мен ушул сетти колдоном, себеби комиссия аз алат акча салып жатканда. Ошондой. Анан мынакей, бул «Team» деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып, дагы үч линия аркылуу акча тапсаңыздар болот. Мына жерде комиссиялары ушул жака түшөт. Ошондо өзүңүздөр, мен жана тааныштырып кеттим. Ушундай, достор, ушундай жолдор менен иштесек болот. Мен эртең 24 сааттан кийин акча түшкөндөн кийин акчаны чыгарып, Телеграм группама жүктөйм, ошол жака кирип көрсөңүздөр болот. Азырынча мен 24 саат майнинг иштеш керек экен, ошондуктан мен азыр акча минималка га жеткен жок, чыгара алган жокмун. Ушундай бир бот экен, достор. Бул жерде ошол MRST дейби, ушундай токенди акча салып, ушул токенди жыйнап, анан аны алмаштырып иштейт экенбиз. Албетте, бул жака акча салып иштейбиз, достор, ошондуктан риск бар. Риск жок эмес, бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ошол, достор, биз бул сайтка 20 доллар салып, ошондо эртең түшкөндө көрөбүз. 1,5 доллардан күнүнө иштейт экенбиз да. Ошондой. Эч кандай гарантия бербейм, достор, бул сайтка риск бар, бирок иштеп алуу да мүмкүнчүлүгү бар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.